Кечеги саат 11-ден бери ушул убакка чейин 1 сутка ичинде өткөн убакытта кандай кылмыштар, кандай эреже бузуулар катталды? Жалал Абад шаарынын коменданты. Та берет саламатсыздарбы? Урматтуу биздин жарандар, урматтуу тургундар, Жалал Абад областында, Жалал Абад шаары жана Сузак району боюнча жалпысынан өткөн суткада коомдук саясий жана криминалдык абал туруктуу болуп турду. Жалпы областта алсак 20 ашуун кылмыш 1 сутканын ичинен катталып, анын ичинен биздин өзгөчө абалга жараша 3 кылмыш катталды. Бул жалган, туура эмес, такталган маалыматты таратуу. Көчө күнү бирөө болчу, жалпысынан бүгүнкү күндө областтын аймагында 9 ошондой маалымат катталды. Бүгүнкү күндөгү 3 маалымат дагы аныкталган, ал боюнча териштирүү иштери жүрүп атат. Демек, жалган маалымат таратууда дагы сиздердин тыкыр көзөмөлүңүздөрдө болуп жатыптыр. Соц тармактарда биздин абалга, биздин кырдаалга, биздин коменданттык часка жана биздин аймак боюнча эмне гана кандай гана маалыматтар болсун, бул бүт баары мониторинг жүргүзүлүп турат, анализ жүргүзүлөт, мыйзам бузуу фактылар болсо сөзсүз катталып териштирүү жүргүзүлүп атат. Анда WhatsApp аркылуу келген суроолорго өтсөк, Акипресстин кабарчысы Жумагүл Шайыковадан келген. Пропуск алуу үчүн элдер көп болуп жаткандыгын билебиз. Бирок медицина кызматкерлери посттон өтө албай кыйналышканын айтып жатышат. Баттан чечсе болобу? Ооба, көчө күнү айткандай, бүгүн дагы кайталайм. Негизги жарандардын биздин кандидатурага кайрылган максаты бул пропуск маселеси болуп атат. Кечө бүгүн айрыкча мурда күндөрү аябай элдин каттамы көп болчу. Кайрылгандардын бүгүнкү күндө да 90%га чукулу бул пропуск маселеси менен кайрылып атат. Пропуск маселесини кечеден баштап бере баштадык. Ошол эле мезгилде кээ бир жарандар, кээ бир кызматкерлер, кээ бир кызматтын түрлөрүнө категория деп коебуз. Буларга биз түздөн түз пропуск меселе каттам бөлгөсүндө блокпосттордо биз тизмелерди берип атабыз. Айрыкча медицина кызматкерлери боюнча. Билесиздер, штаты боюнча, саны боюнча айрыкча бүгүнкү күнү медицина работниктер эң арбын. Булардын ар бирине пропуск берүү кажети жок. Себеби булар өздөрүнүн түздөн түз кызматтарыны, милдеттерин так убагында кыска мөөнөттө аткарып, булар тоскоолдуксуз өтүш керек. Ошол үчүн биз булардын жалпы тизмелерин алып, шаарда болгон бүт бар блокпостторго тизмелерин бердик. Ал жерде келген жаран тизмесини кыска мөөнөттө карап эле тоскоолдуксуз өткөрүп атат. Ишеним телефонуна кайрылган суроолорду беребиз. Бүгүн Кочкор Ата шаарчасында ун келген КамАЗда 1700 сомдон бийлик тарабынан ун кымбаттабайт деген эле. Бизге окшогон инвалид баласы барларга бул кандай болот? Дагы базарда картошка 25-30 сом болсо, айылга алып келип 45 сомдон сатышууда. Эми соода түйүн борборлорунда, базарларда баалардын кээ бир учурлар түшүп, кээ бир учурлар көтөрүлгөнү биз азыр мониторинг жүргүзүп анализ кылып атабыз. Унга тиешелүү маселе жалпы мамлекет тарабынан белгиленген ундун эң негизги сорту бул биринчи сорт. Элдин арасында күндөмдүк оокатта колдонгон. Бирок азыркы мен билишимче айтылган баа Кочкор Атада бул ундун жогорку, эң жогорку сорту. Бул жогорку сорт билесиздер, көбүнчө бул тамак азык өндүрүш соода түйүндөрүнө колдонулат. Бул кондитердик тамак аш, анан кийин көчөдө жанагы бизде колдонуп аткан тандыр деп коебуз, нан жабуучу биздин жарандар тарабынан колдонуп атат. Булардын баасы сөзсүз гана жогору болот экен, себеби бул өндүрүштө жана соода үчүн колдонгон экен. Биздин жалпы эл колдонгон көпчүлүк бул биринчи сорт унубуз, бул баасы ошол эле ченемдүү эле баада сатылып атат. Калган тамак аштар боюнча сөзсүз гана биз соода түйүндөрдү көзөмөл жүргүзүп, тиешелүү тапшырмаларды жергиликтүү бийлик жана тиешелүү мекемелерге берип атабыз. Баалардын ыксыз көтөрүлүшүнө албетте сиздердин көзөмөл болот, Сөзсүз. Facebook колдонуучусунан келген суроо. Ырыс айылында Авилов жоопкерчилик чектелген коомунда иш токтоп калган. Күнүс гана иштеткендерге коюлган чектөөлөр жолтоо болуп, жеке ишкер өндүрүштү токтотууга аргасыз болгон. Бул президенттин сөзүнө каршы иш деп ойлойм. Баанын өсүшүн кантип токтотсок болот? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу калай калк, эми азыркы жагдайды, өзгөчө абалды эске алуу менен мен суранып кетилем.
жеке бизнестерini жүргізген кейбір жарандар ошол жеке бизнесин жалпы элге болгон салымыны жана бүгүнкү кырдаалга байланыштуу бир аз дагы бир рет карап чыкса. Себеби биз жеке бизнесибизден балким ал жерде 2 киши, 5 киши, 10 киши иштептир, бирок жалпы биз элдин кызыкчылыгын көздөп, элдин аманчылыгын жогору коюп, мүмкүн болушунча ушул сыяктуу чакан балким бизнес чакан ишканалар өз жумуш иретин, тартиптерини ушул өзгөчө абалга жараша ыңгайласа. Саламаттык сактоо багытындагы суроо регион телеканалынын кабарчысы Өткүлбек Рахмановдон келген. Жалал-Абад шаарында медицина кызматкерлери үчүн автобус уюштурулган дегендеңер. Биз посттон больницага чейин жөө баратабыз жана больницадан жумуштан чыгып постко чейин да жөө баратабыз дейт. Автобус эмне болгон дейт. Автобустар боюнча чын айтканда жергиликтүү бийлик менен жана биздин дарыгерлердин бир рет акылдашып кеңешелик. Биздин маалыматыбыз боюнча булар бизден айрыкча блокпосттордон болгон эле өтүү маселесин койгон. Бул маселесин биз бүгүнкү күнү чечтик. Булардын ошол блокпосттордон ишине чейин, жумушуна чейин келип кетүү жагыны мен чын айтканда жергиликтүү бийлик бул маселени коюн, тактайын, биз маалымат иретинде муну беребиз. Анан урматтуу биздин тургундар, жарандар, сиздер бизден маалымат алуу иретинде кайрылып атасыздар, бирок ошол эле мезгилде мүмкүн болсо сиздер да бизге маалымат берип туруңуздар. Мисалы, мына автоунаа, кээ-бир балким соода түйүндөгү баалар, балким биздин блокпосттордун ишмердүүлүгү, балким кандайдыр жакшы сунуштар болсо, ушул WhatsApp телефондор жана байланыш түз эфирлер бир гана бизден керектүү маалымат эмес, ошол эле мезгилде бизге да, жалпы элге да керектүү, биздин балким ишмердүүлүгүбүздү дагы да жакшыртуу багытында сиздерден сунуштарды жана маалыматтарды күтөбүз. Ошол эле Өткүл Рахмановдон келген суроо. Коменданттык посттордо туура эмес жагдайлар орун алса, кимге кайрылабыз? Коменданттын пресс-борборунун WhatsApp номерине келип түшкөн дагы суроолор болушу мүмкүн дейт ушул боюнча. Коменданттык посттордо туура эмес жагдайлар орун алса. Жарандардан андай кайрылуулар көп келип атат. Биздин Сузак район комендатурасына, Жалал-Абад шаарынын жана башка комендатурабызга бир топ суроолор, бир топ арыздар, бир топ кайрылуулар болуп атат. Эми сөзсүз гана болушу мүмкүн. Эң негизгиси бул жерде жарандардын үй тармагынан, үй жайынан четке чыгуу жана аны чектөө максатында болгон үчүн сөзсүз гана жарандардын арасында нараачылык пайда болушу мүмкүн. Болгону бул жерде өдөнө түрдө мыйзам бузуулар болбош керек. Биз блокпостто турган кызматкерлер ал жерде укук органдарынан башкы генералдык штабтын кызматкерлери, өзгөчө кырдаалдар жана медицина кызматкерлери турат. Жалпысынан биз күндөмдүк кызмат учурунда эскертүү берип жана түшүндүрүү иштери жүргүзүп атабыз. Аларга дагы элдер менен болгон мамиледе, блокпостторду өткөрүүдө сөзсүз гана элдер менен сыйлык мамиле жасоо жана орой мамиледен алыс болуп, элдердин ансыз да оор түшүүнү оорлоштурбагы деп. Ушул жерде тактоо иретинде пропуск алуу боюнча көптөгөн кайрылуулар болуп жатат да, мисалы. Кимдерге пропуск берүүгө мүмкүнчүлүк болот, мисалы. Баягы маалымат балким жеткиликтүүлүгүнөн болбой калдыбы, пропускту биз дагы алышыбыз керек деп кайсы бир жарандар дагы кайрылып жатат да. Кимдерге тийиштүү пропуск, мисалы, кайсыл тийиштүү тармактарга берилет, дагы бир кайталап айтып өтөсүзбү? Буга чейин да кайталанган бирок. Пропусктар менен бардык жарандар, бардык мекемелер бизге кайрылат. Биз жагдайга жараша биринчи рет медицина кызматкерлерине, алардын автоунааларына, бир гана атайын эмес, жеке автоунааларына дагы пропусктарды бермей чечтик. Себеби атайын автоунааларды спецмашина деп коебуз, аларды биз ансызда токтотпой атабыз. Алар түзөтүп атат. Бирок кээ бир учурларда медицина кызматкерлер үйүнөн келип кетүү, жагыны эске алуу менен болгону эле биз бул чектөө бир гана жарандарга эмес, жалпы мамлекет кызматкерлерге, жалпы жарандарга болсун деген максатта өзүбүздүн да машина автоунааларды чектеп атабыз. Ошон үчүн кээ бир учурларда балким бир айылдан бир нече медицина кызматкерлери бир жумушка келип аткан болсо, мүмкүн болушунча деп суранып, алар менен алдын ала сүйлөшүп, ошо автоунааларды чектеп, азыраак мүмкүн болушунча келиңиздер деп пропусктарды аларга берип атабыз. Анда сырткары жергиликтүү бийлик,
өзүн өзү башкаруу бийликтерге пропусктарды аларга да ченемдүү чектөө максатында жалпы иретинде берип атабыз. Негизинен кайрылгандардын бүт баарын талаптарына жооп берип атабыз. Болгону эле ар бир кайрылган мекеме, ар бир кайрылган жетекчилер менен жеке сүйлөшүп, алардын канчалык деңгээлде ошол пропускка муктаждыгы барбы жокпу. Болсо берип атабыз, болбосо болгону эле блокпосттогу болгон күнөмдүк тизмелерге кошуп коюп атабыз. Ошо тизме менен алар эч бир тоскоолдук өтүп атат. Facebook баракчага дагы түз көрүүчүлөрдүн келген суроолорун да берип өтөлү. Өзгөчө алга байланыштуу экен, түнү эле эмес, күндүзү да адамдарды, автоунааларды тыйыш керек деп ойлойм. Деги эле адамдардын аягы тыйылбай жатат. Таңкы саат 8:00-дөн 10:00га чейин, кечкиси 16:00-дөн 18:00-ге чейин гана уруксаат берип, калган убакта коменданттык саат киргизсеңиздер жакшы болмок дейт. Демек, көчөдө жарандардын көп жүрүүсү. Туура айтасыздар, андай маселе бар. Биз бүгүнкү күнү түнкү мезгилде, айрыкча коменданттык саат кирген мезгилден 20:00-дон таңгамал 7:00-га чейин жалпы эки аймакта, Жалал Абад шаары жана Сузак району боюнча тартипти толук орноттук десем адашпайм. Чынын айтканда 20:00-дон баштап жарандардын сыртка чыгуусу чектөө багыты боюнча маселе жараткан жок, себеби мына 3-күндөн кийин жарандар өздөрү түшүнүп калды. Болгон маселе, мына азыр суроо берилгендей, жаралган бир жагдайлар бар, бул күндүзгү элдердин көчөгө чыгышы. Биз жарандарга түшүндүрүү иштерди СМИ аркылуу, сиздер аркылуу, жергиликтүү бийлик аркылуу өзүбүз деле чыгып түшүндүрүп атабыз. Жарандар күндүзгү мезгилде эле каттамына айтыш керек, чектөөлөр кириш керек. Себеби Кудай сактасын, биз ооруну бир гана түн эмес, оору күндүз да келиши мүмкүн. Биздин негизги максат ошо адамдардын чектөө максаты да адамдардын азайтуу, көчөлөргө чыкпоо, үйлөрүндө убактынча отуруп туруу. Ошон үчүн күндүзгү иш-чараларды дагы аз жарандардан ушундай жакшынакай сунуштар келип атат. Биз жетекчиликке дагы бул сунуштарды сунуштайлык, буюрса күндүзгү иш-чараларды күчөтүп, азыркы мезгилде патруль деп коебуз, жөө патрулдар, ошолорду күчөтүп атабыз. Бүгүн комендант катары мен облус администрацияда бардык тиешелүү жетекчилерди, Сузак жана Жалал Абад шаарынын коменданттарын жана укук коргоо орундары менен биргеликте чогулуш өткөрдүм. Негизги бүгүнкү отурум штабтын, коменданттык штабтын отурумунда эле ошол максатта болду. Ушул темада жарандардын күндүзгү мезгилде сыртка чыгуусуну чектөө. Эми ал жерде бир топ маселе бар. Аны биз штабтын отурумунда жакшына чечип, жакшына карап, бир жакшы чечимдерди чыгардык. Ал жерде жергиликтүү бийлик, губернатор жана бардык укук коргоо органдары колдоп атат. Чындап эле бир аз катуу тартипти киргизели деп. Себеби жарандардын күндүзгү мезгилде түнгү сыяктуу чектелбесек, оору Кудай сактасын күндүзгө тарап кетиши мүмкүн. Ошон үчүн элге дагы бир рет кайрылып кетем. Урматтуу жарандар, урматтуу тургундарыбыз, мүмкүн болушунча үйдө отурган аракет кылыңыздар. Кандайдыр бир социалдык маселе, тамак-аш, азыктык маселе болсо, түздөн-түз байланышсаңыздар болот. Бизде жергиликтүү бийликте жана жарандар тарабынан уюштурулган бир топ социалдык жардам, бир топ фонддор бар экен. Аларга терең ыраазычылык билдирем. Алар да чалып кайрылып атат. Кайсыл дарекке тамак-аш алып барып берсек, кайсыл үйгө жардам берсек депчи, алардын тизмесин деле тактап атабыз. Эгерде адамдар үйдө отуруп кандайдыр муктаждыгы болсо, айрыкча эң алгачкы муктаждыгы бул тамак-аш нерсеге сөзсүз гана кайрылсын. Биз адрестүү түрдө жеткирип жардам бергенге даярбыз. Ошондой эле сунуш жана сиздерге баягы жардам бергиси келген бир социалдык тармак колдонуучусу суроо берип жатат. Өлкөбүздөгү бүгүнкү кырдаалга, анын ичинде Жалал Абад облусуна киргизилген өзгөчө кырдаалга байланыштуу сиздердин ишиңиздерди дагы баалоо максатында постторго видео байкооч койсок дейт. Жана видео байкооч коюуга, орнотууга, коопсуздук системаларын текшерип чыгууга усталарыма жардам беришиңиздерди суранам дейт. Аябай жакшы суроо. Негизи техникалык жабдыктар бул замандын талабы. Кай жерде калбосун ошол ыкмарды колдонуу керектүү. Өзүңүздөр билесиздер, кээ бир чоң шаарларда орнотулган видео байкоо камералары бир топ кылмыштуулукту, тартип бузууларды кескин азайтты. Ошол сыяктуу эле блокпостторду дагы жалпы блокпосттун ошол жерде болгон мүчөлөрдүн ишмердүүлүгүн
тартибин, элге болгон мамилесин жакшыртат. Бул замандын талабы сөзсүз. Болгон эле ал жерде маселелер жаралып атат. Бул техника кай жактан кимдин эсеби менен коюлат. Жана кайсы мөөнөткө. Өзүңүздөр билесиздер, азыркы мезгилде коменданттык саат 15 апрелге. Ошон үчүн бул маселени биз жетекчилик менен жана демирчилер менен иштеп чыгайлык. Биз Аксыда турабыз. Адыр жеринде 5 гектардай багыбыз бар. Суу жок, куурап турат. Суу коелу десек, шлангабыз сузакта турат. Кандай кылып алып кетебиз, жардам бериңиздерчи дейт. Эми урматтуу жарандар, шланга же кандайдыр жеке маселе болсо, сөзсүз кандай биздин түздөн-түз телефондар бар берилген. Аларга да кайрылсаңыздар, эми кандайдыр зарыл бир муктаждык болсо, биз телефон аркылуу байланышып, керек болсо блокпосттордон чыгарып узатып койгонго даярбыз. Базарларда азык-түлүк саткандардын көпчүлүгүндө колгап жок экендигин байкадык. Ошону алдын алып карап койсо жакшы болот эле. Сунуш иретинде дейт. Соода түйүндөр боюнча чогулушта дагы карап атабыз. Ал боюнча жергиликтүү бийликке тапшырма берилген. Ал боюнча санитардык медициналык кызматтар жакын күндөрү рейдтерин өткөрүп атат. Бирок мен ойлойм, андай факттар болсо, бизге жарандар түздөн-түз кайрылсын, биз деле өз убагында ыкчам иш-чараларыбызды көрөлүк. Мен Нокен районуна караштуу Арал айылынын тургуну Умаров Мурат. Жалал Абад облусунун мэриясына кайрылуум бар эле. Азыркы кырдаалга байланыштуу биздин эжебиз маска тигип элдерге бекер таратып жатат. Ошого масканы облустун башка аймактарында да жеткирүүгө жана өткөрмө посттордон тоскоолдуксуз өтүүгө уруксат берсеңиздер. Ооба, көчө күнү бул маалыматты мен алдым. Ал эжекелер боюнча бизде маалымат толук бар. Эжекелер түз эфирге кайрылганына да бир терең ыраазычылык билдирем. Себеби ушул эжеке жалпы колунда мүмкүнчүлүгү бар биздин атууларга бир жакшы үлгү болуп атат. Бул эжеке менен биз түздөн-түз байланышып атабыз. Сөзсүз гана мындай мекенчил жарандарыбыздын мүмкүнчүлүгүнү жардамын биз колдонушубуз керек. Себеби азыркы күндө бет каптарга биз муктажбыз. Эжеке менен байланышайлык. Эжеке кандай бизге жардам бере алса, биз тиешелүү өз жагынан кол кабыш кылып, сөз гана бул жалпы элдин саламатчылыгы, аманчылыгына арналган эженин аракеттерин биз толук колдойбуз. Өзгөчө абал учурумда кандай жардам сурагандагы суроолор келип атат. Кандайсыздар? Кызым Акман айылында ата-энемдин үйүндө өзгөчө абалга чейин калган эле. Ал 7 жашта, эми пост болуп алып келе албай калдым. Ыйлап чалып жатат. Кийим-кечеги да бир сер эле болчу дейт. Кызымы алып келгенге уруксат же шарт түзүп берсеңиздер дейт. Телефон номерин дагы калтырыптыр. Телефон номерин бизге бериңиздер. Биз эжекебиз менен түз байланышайлык. Бул жерде кандайдыр пропуск же өзгөчө бир шарт кереги жок. Болгон эле биз түздөн-түз байланышып, керек болсо өзүнүн жеке автоунаасы болсо келсин, посттон өткөрүп коелук. Таптакыр мүмкүнчүлүгү жок болсо, бизге дарегини берсин, кызын биз кызматкерлер аркылуу, жергиликтүү бийлик аркылуу тактайлык, аныктайлык. Ошол эжекебиздин кызыны эжекебизге жеткирип бергенге биз даярбыз. Келинчегим 2 күндөн кийин көз жарат дейт. Роддомго алып барышым керек дейт. Өткөрөбү деп сурап атат. Медициналык кызматкерлердин же болбосо медициналык жардамга кайрылган жарандардын блокпост аркылуу же шаар районунун ичинде каттамы боюнча эч кандай тоскоолдуктар жок. Кечээ күнү түнгү саат 2-3-төрдө мен дагы өзүмдүн постторумду текшерип Сузак районуна чыктым. 1-2 автоунаа түнү каттап аткан экен. Алардын пропускасы деле жок. Токтотсок ичинде үй бүлө бар экен. Анын ичинде эжеке боюнда бар эжеке больницага алып кетип атабыз деп айдоочу бизге кайрылды. Биз токтоттук, карадык. Ооба, чындап эле ошондой экен. Милиция кызматкерлеринин коштоосунда биз роддомго төрөт үйүнө чейин жеткирип койдук. Ошон үчүн андай жагдайларда түз эле кайрылсын же эч тоскоолдуксуз шаар же район ичинде жүрүшү мүмкүн. Азыр баягы коомчулукта кооптууну пайда болуп, мисалы, Сузакта домдордун подъезддери дезинфекция болбой жатат дейт. Ушуну ким көзөмөлдөйт? Санобработка медициналык тарабынан тазалоону иш-чарасыны бүгүнкү штабтын отурумда көтөрдүк. Болгону райондун акими жана Жалал Абад шаарынын мэри
бул маселеге биз этаптуу түрдө өткөрүп атабыз. Бир замат жалпы районун жана шаардын аймагында өткөрүү мүмкүнчүлүгүбүз техникабыз жок. Биз болгондо эле ал жерде пландын негизинде бир этап иретинде мүмкүн болушунча бүт райондун аймагын жана шаардын аймагын өткөрөбүз деп сөз беришти. Саламатсыздарбы? Менде элге керектүү арпа беде экспорт уруктары бар эле. Элдер сурап жатат, шаардан алып чыгып берсе деп. Мен чыга албай жатам дейт. Ошону кандай маселе менен чечсек болот дейт. Телефон аркылуу байлансын. Бул эч кандай маселе жаралбайт. Бул жерде кандайдыр дыйканчылыкка байланыштуу, азык-түлүк тамакка, балким алгачкы жардамга болсо, биз өзүбүз аларга жардам колун узатып, өзүбүз телефон чалып, мүмкүн болсо шарт түзүп берип, эгер блокпост болсо блокпосттон өткөрүп, эгер таптакыр эле автоунаасы деле жок болсо, биз ошо автоунаасына берип, милиция кызматкерлеринин коштосун жеткирип койгонго даярбыз. Рахмат, урматтуу Жеңиш Мамайнусович. Бизге берилген убакыт соңуна чыкты. Акыркы 30 секундалык убакытты сизге элге кайрылуу үчүн беребиз. Рахмат. Урматтуу калай калк, урматтуу Жалал Абад шаарынын Сузак районунун тургундары жана ушул аймакка келген башка аймактардын жарандары, тургундары, сиздерден суранат элек, мүмкүн болушунча ушул белгиленген өзгөчө абал жана коменданттык саат мезгилинде өзүңүздөрдүн каттооңуздарды чектесеңиздер. Пропуск деген маселеге да бир рет кайрылып кеткенге мажбурмун, себеби бир топ биздин жарандар сырткы башка райондордо коменданттык саат болбогон аймактарда иштейт экен. Алардын чыгып кайра киришүү. Кээ бир жарандарыбыз башка аймактардан келип биздин шаарда районда иштейт экен. Ошон үчүн биз мекеме жетекчилери менен да сүйлөшүп атабыз. Мүмкүн болушунча ошо мекемелердин иш тартибин бир аз карап чыксаңыздар. Мүмкүн болушунча ушул мөөнөт ичинде кызматкерлер же кыска мөөнөттө эс алууга чыгып эс алса депчи. Ошон үчүн мен жарандарга да бир рет кайрылып кетем. Түнкүсүнү жумуш кандай алып барсак, мына биз азыр заман талабы көрүп атабыз. Жарандардан кайрылып түшүп атат. Күндүзгү тартипте бекем орнотсок. Ошон үчүн өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүзгө, шарттарыңызга жараша өздөрүңүздөрдүн тура жайыңардан чыгуу жагына сиз өзүңүздөрдү да бир рет карап чыгып, жалпы элдин аманчылыгы, биздин кызматка бул эң чоң жардам сиздердин үйүңүздөрдө отурганыңыз. Эгер кандайдыр зарыл жумуштар болсо же тамак аш маселеси боюнча кандайдыр жагдайлар жаралса, сиздер кайрылыңыздар. Мен жогоруда атап кеткендей, жакшылыкка кол узаткан, кайрымдуулукка көңүл бурган бир топ жарандарыбыз бар. Алар аркылуу деле жардам берген муктаж болгондорго мүмкүнчүлүгүбүз бар. Болгону эле ушул биздин аракеттерибизде элдин бейпилдиги, аманчылыгында ушу өзүңүздөрдүн жардамыңыздар болсун бизге. Жалал Абад шаары жана Сузак районунун комендантына сизде суроо болсо 0773 коду менен 88 92 27 WhatsApp номерине жиберсеңиз болот. Биз жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Өткүрбек Рахманов, Регион.